da azırkı Tajikistan menen çektes oşo maksat ayıl menen jakın jaştık arka ayıl da bolot al mektep. Anı açış üçün 3 yıl jürdüm. Ministerstvoda ministeribiz Kakeyev ele Askar Çukurbay. 3 yıl jürüp anan oşo мектепти совхоздун калып кеткен конторасында ачканбыз да. Ошондон бери мына азыр 25 жыл болду иштеп атабыз. Ал гимназия, мектеп гимназиясы менен гимназия дешке деле мен Бишкектин Борбордун Жалалабад оштун мектептерин көрүп гимназия дешке деле мындай уяламын. Анткени баягы эле азыркы замандагы дүйшөнүн мектеби да мындай бир жасалгаланышы, түзүлүшү. Бирок ошону менен биргеликте биз өзүбүздүн мектебибиз менен сыймыктанабыз. Анткени ошол бир бурчтагы провинциядагы мектебибизде 270 бала окуйт. Ошолордун ОРТ'ден орточо балы 173 болду. И жана ошол кездеги бир жыл илгерки министрибиз президентке айтып атат. Кыргызстан боюнча Борбордогу Ош Бишкектеги элиталык мектеп лицейлердеги балдан кем эмес кээ бирөөдөн озуп кетти бул мектеп деп да. Ошонусу менен сыймыктанабыз. Азыркы күндө ошол мектепте бүткөн 75 бала медакадемиянын бюджетинде окуп атат. Алды 15 бүтүп иштеп атат. Андан тышкары 65 балабыз окуучубуз Америка, Германия, Япония, Турция жана башка чет мамлекеттерде окуп иштеп жатат. Биз ушуну менен сыймыктанабыз. Бирок мактанбайбыз. Мактануудан Кудай сактасын. Али аткара турган ишибиз көп. Эми тил жөнүндө ушу мектепте эми айтам го эксперименталдык болгон үчүн ал жерде өтө көп жаңылыктарды киргиздик. Авторлук ушу мектептин анандагы ушу китептин анандагы устаттык өнөрү китебиз бар. Анын бири мына ал жерде менде турат. Биздин гимназияда орус жана башка чет англис тилдерини үйрөнүү сөздүк запасты корду көбөйтүү боюнча ийрим сабактын программасын авторлук түзгөнбүз. Авторлук дегеним албетте биздин Илимпоздор академия, билим берүү академиясында борбордо эң сонун программалар бар илмий негизде. А биздикинин айырмасы прикладной дейт да, жөнөкөй турмуштук. Мына мисалы мен бир эки пунктуну бул орус тилде түзүлгөн айтып берсем мындай деген тема бар. Рол и значение словарного запаса в изучении иностранного языка дейт. Андан кийин виды словарей и пути их использования. Андан кийин самостоятельное составление предложений с применением вновь усвоенных слов словарей. Жана башка ушундай бир темаларыбыз бар. Анан эң кызыктуусу биз ошо мектебибизде мындай бир эреже киргизгенбиз Нурай. Сиздин суроолоруңузга мен ыраазы болуп отурам. Педагогиканын же өзүңүз мугалимсиз бе билбейм, мындай педагогиканын чукугандай оюну тагы айтып атасыз. Биздин мектептеги бир эме күндө минимум 10 сөздү анын бешөөсү жана Замир айткандай зататооч, бешөөсү етиш болгондо дагы алар бириктиргенде бир сүйлөм чыга турган болуш керек. Биздин эң чоң катабыз сөздүктү жөн эле жаттатабыз дагы пайдасы жок. Ал эми качан гана этиш зататооч менен чогуу пайдаланса ошондо балдарды ал эсте калат экен. Ошол эрежебиз бар. Күндө 10 сөздү жаттап анан кийин жаттап ошону пайдалану. Максаттуу бүт бары. Да, максаттуу. Аны мындай кылып койду эми отуруп 30 минутаны сыртка чыгып басып жүрүп ошол үйрөнгөн сөзүнү сүйлөм түзүп айтып жүрүүнү жасаганбыз. Элестетиңиз 200 бала эшикте чыгып орус англис тилинде жаны жаттаган сөзүнү айтып жүрөт. Андан кийин синхрондуу китептерди пайдаланабыз. Эң кызы мына топиктерди жаттоого өздөштүрүү. Биз АЭМ негизинде мындай методиканы киргиздик. Топикти даярыны жаттаба, өзүң түз. Өзүң түз топикти. Теманы бердиңби? Андан кийин баягы өзүң өздөштүргөн, жаңы өздөштүргөн англис тили сөздөрүнүн негизинде, кругозор маалыматтарыңдын негизинде топикти өзүң түз. Анан мындай деген сөз бар да, качан гана адам өзү жасаган нерсе кымбат болот да, ал кылым эседен чыкпайт да. Мына ушундай жол менен анан дагы бир кызыктуусу англис тили боюнча бизде болуп аткан иш азыр ошо баргандар баары көрүп таң калып атат.
minutasıga en көп англис тилинде сөз айтуу. Жарышты. Словардык запасты минутасыга айтыш. Алгач 30-ды айтты, анан 60-ты, азыр 120, 130, 160-ты минутада, минутага кыргызча анча сөз айта албайт экенбиз. Мына ушул дагы бизге эң сонун анан англис тилинде макалдарды, англис тилинде баягы санжыра анда тамашалуу сөздөрдү айтуу дагы кетип атат. Кудайга шүгүр ошонун айынан болсо керек кеде мен айтам да, Америкадан келген мына Абдрахман келип кетти. Азыр Америкада, Чикагода чоң бир эл аралык корпорацияда менеджер болуп иштеп атат, конкурс менен өтүптүр. Андан кийин Азат деген Гүлмира Америкада окуп атат. Япониядан Шумкар келди, Германияда эме Батыр иштеп атат. Ал мен алар келген сайын айтам, кыйналбайсыңарбы чет мамлекетте десем, агай, сиз бизге жанагы бизди кээде жактырбастан акыл эмгек маданияты аркылуу тил үйрөнүүнүн методикасына салып коюпсуз, аны орусча тамашалап айтат. Мы везде чувствуем себя как рыба в воде. Суда өзүн эркин сезген балыктай, э? Ошо балдар. Кудайга шүгүр ушундай эме. Агай, бул